Новопокровканын центринен 4 соток участогу менен там сатылат. Сиздерге ориентири мынакей Кант Бишкек жолу, мынакей Новопокровканын центри. Бул жерде мектеби, госсадиги, бул жерде поликлиника, туугандар. Бул жерде мынакей Достор супермаркет, бул жерде болсо Белек. Локация вообще сонун жерде, туугандар. Ушул жерден 100 метр өйдө чыга турган болсоңуздар эле, ошол жерде там жайгашкан, туугандар. Ушул поликлиниканын менен мектептин үстү жагында жайгашкан. Анда эмесе кеттик, тамды чогуу көрөлү сиздер менен. Акелгил калсын болчу. Новопокровкадан 4 соток участогу менен 65 квадрат болгон ушул там сатылат. Кызыл китеп, техпаспорт, бардык документтери бар. Забор болсо курчалган, вороталары салынган, газ болсо бар. Участок угловой жерде жайгашкан. Бул жак бетинен дагы көчө бар, туугандар, бул жагынан дагы көчө бар. Бул үйдү ала турган болсоңуздар, парковкадан эч кандай кыйналбайсыздар. Коноктор келсе, каалаган жака кое берет. Если фура машинаңыздар, чоң машинаңыздар, хобаларыңыздар бар болсо дагы, ушул жак бетке кенен кое берет. Локацияларын баарын түшүндүрүп койдум сиздерге, туугандар. Мынакей, бул жерде мектеби, мектепке чейин бир 100 гана метр түзөт. Мынакей, көрүп турасыздар, мектеби бар. Жанында болсо дагы жаңы мектеп курулуп атыптыр, туугандар. Өйдө жанында болсо госсадик бар. Госсадикке дагы 100-150 гана метр түзөт. Бул жерде поликлиника. Чыксаңыздар эле Кант Бишкек жолу, туугандар, өзүңүздөр билесиздер, 100 гана метр түзөт, өзүңүздөр билгендегидей эле. Мына, локация аябай сонун жерде, ушул Покровканын, Новопокровканын жүрөгүндө турат десем деле жаңылышпайм. Центрине чыксаңыздар эле чоң көчө. Локация элдин баарына жагат. Үйдүн ичинде средний болгон ремонт бар. Үйдүн сырттарын мынакей сонун кылып жасап койгон. Үйдүн астында кенен местолор. Ушул жак бетке өзүңүздөр брусчаткаларыңыздар анча мынча сала турган газон мазондорду дагы салып койсоңуздар болот экен. Бул жак бетинде болсо санузел, кафелдер дагы сонун кафелдер коюлуптур. Мынакей, көрүп турасыздар, баардык шаймандары турат. Үйдүн ичинде болсо санузел жок экен, туугандар, ошондуктан бул жак бетке салып коюптур. Бул жак бетинде санузел, тиги жак бети болсо туалети. Заборлордун баардыгы курчалган, границалардын баары такталган, навестер болсо салынган экен, туугандар. Мынакей, үй болсо 65 квадрат метрди түзөт, эмне зыңкыйып турат. Үйдүн аркасында дагы кенен местолору бар, туугандар. Ушул жак бетке складтарды өзүңүздөр көп нерсеңиздер койсоңуздар болот. Мынакей, ушул жерге иштерине кое бересиздер же болбосо ушул жактан бузуп салып туруп, жаңыдан бир нерсе салып койсоңуздар деле болчудай. Мынакей, үйдүн астында болсо подвал бар. Подвалга көп буюмдарыңыздарды кое бересиздер. Акырындан ушул үйгө жашай берсеңиздер, кийин акча топтоп, бул жак бетине жаңыдан бир сонун особняк салып алсаңыздар болот. Анткени үйдүн аркасында дагы кенен абдан чоң местосы бар экен. Үйдү көрүп турасыздар, жакшынакай болгон средний ремонту бар. Келип эле жашоону баштай бересиздер же болбосо өзүңүздөр ремонтун анча мынча кылып алсаңыздар болот. Кире турган болсок үйгө, туугандар, бул жери холл, көрүп турасыздар. Оң жак бетинде болсо кухнясы, кухня гарнитур болсо турат. Ошол эле мынакей газ плиталар, суулардын баардыгы кирген. Бул жагында болсо мынакей бир комната, көрүп турасыздар, бир спальня. Мынакей контормаркага от жагып, үйдү жылыта бересиздер же болбосо ошол өзүңүздөр көмүр менен же болбосо андан тышкары газ менен жылытам дей турган болсоңуздар, паровой тартып алсаңыздар болот, газ деле бар экен. Бул жерде мынакей бир комната, телевизор болсо турат. Бул жакта дагы бир комната, туугандар. Келип ушул жака жашай бересиздер, болбосо өзүңүздөр кылып, жакшынакай кылып туруп, обой чалып алсаңыздар болот же болбосо убактылуу жашап, төр жак бетине зыңкыйган бир особняк үйдү салып алсаңыздар дагы болот экен. Ал эми бул үйдүн баасы договорный дейт. Азыркы учурда баасын таамай билбей атам. Кошуналар бөлөк ценаны айтып атат, тиги бөлөк ценаны айтып атат дейт. Мен ошо кайсы ценага коерумду билбей атам. Если реальный клиент келип алам дей турган болсо, ошол тегерек карап, ошол рыночный баа менен мен сатам дейт, туугандар. Срочно келип ушул үйдү алып калыңыздар. Хозяин менен түзмө түз өзү менен сүйлөшөсүздөр. Баасы договорная. Хозяиндин номери болсо 0503 77 00 45, 0503 77 00 45, 0503 77 00 45 номерлерине чала бериңиздер.